Бир мектепте мугалим сабак берип атып, окуучулардан сурайт дейт: «Алтындарым, ким айтат, кандай майрам бар биздин мамлекетибизде?» — десе, бирөө кол көтөрүп 8-март дейт, бирөө кол көтөрүп Жаңы жыл дейт, бирөө коюп 23-февраль, бирөө Эгемендүүлүк күн дейт. О, аркада бир байкуш кыз унчукпай отурат дейт. Анан мугалим басып келип: «Алтыным, да сен кайсы майрамды билесиң?» — десе, баягы байкуш кыз айтат дейт: «Эгерде атам бир күн үйгө арак ичпей келсе, ошол күнү биз үчүн майрам», — деген экен да. Мухтарам, бир күн атам үйгө арак ичпей келсе, ошол күн биз үчүн майрам болот деген. Караңыздарчы, мухтарамчы, Алла субханаху ва таала баарыңыздарга узун өмүр берсин, иман, инсап, тафик берсин, хидаят берсин. Биздин сөздөрүбүздү мына жеткизип аткан Турар иниме Алла Таала ыраазы болсун, ишине ийгилик берсин. Турар инибиз мына кечээ 80 жылдыкта Манас райондук администрациясынын ардак грамотасы менен сыйланды. Мына кечээ басма сөз күнүндө губернатор чакырып алып туруп, обл администрациянын ардак грамотасы менен сыйланды. Алла Таала Турар инибиздин ишин ийгиликтүү кылсын. Турар инибиз кайрымдуулук болобу, мечиттерде анча мынча баяндар болобу, мен бир тыйын төлөп аткан жокмун бүгүнкү күндө бул Турар иниме. Бирок фисабилилла, Алланын ыраазылыгы үчүн биздин баяндарыбызды, кайрылууларыбызды, ыраазычылыктарыбызды баардыгын райондо элге жеткирип берип атканына Алла Таала ишине ийгилик берсин, өмүрүнө береке берсин, кошкону менен кошо карысын, апасын аман эсен кылсын, бактысына, үй бүлөсүнө дайыма жакшылык болсун. Баарыңыздар Турар инибизге дагы ичиңиздерден дуа кылып коюңуздар. Алла Таала өмүрүнө береке берсин. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи роббил аламин. Я Рабби, өзүңө чексиз шүкүрлөр жана хамду санаалар болсун. Илимибиздин, билимибиздин жетишинче элибизге, журтубузга жеткизгенге аракет кылып атабыз. Алла Таала ушул уккан элибизди эми ушуларга амал кылуучулардан жана уккандарын башкаларга жеткирүүчүлөрдөн кылгын, я Раббил аламин. Алла Таала ар бир үйгө бактылуулук берсин, ар бир үйгө дин берсин, дин менен жашаганды насип этсин. Ва саллаллаху таала хайра халкихи Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи ажмаин. Валхамдулиллахи роббил аламин. Бирахматика я архамар рахимин.